мен тишим алдырып атам, бир жерим кесилип калат, мен силерге жуктуруп атам, баардыгыңар түшүнүшүңөр керек, ыйлашың керек болуп атат. Мен бизнес кылгым келген жокмун, сатып алып келип бирөөгө мени каралап эменин кереги жок да, мен силерге жугуп калбасын деп вакцинацияны сурап атам. Вакцинация сайдырып алгыла, коммерцияга эмес, мамлекет өзүн алсын. Мамлекет өзүн алмайынча бизнес боло берет. Качан мамлекет өзүн алганда бизнестин баардыгын токтойт эле да. Эми мен басып жүргөнөн кийин мага окшогондор 100 миңдер. Силер жакшына отурасыңар. Менин бир эле каным силерге жукса, сактана албайсыңар. Мага окшоп миңдеген, миллион деген акча тыксаңар дагы, алдыбызда кыргыздар каяка кеттик? Ош базары менен Дордойго чыгып көргүлөчү. Министрге кайрылып кетет элем. Дордойго барып көрүңүз, Ош базарга барып көрүңүзчү. Же кааласаңыз сизге жуктуруп коюн ушулорду. Же нормально уктап албайсыз, же нормально жашай албайсыз. Кандай кылыш керек буну? Ар кимиз өзүбүз тилемчи болуп, Индияга жүздөп кетип атабыз, барып алмаштырып келели деп. Гепатит Д болгонума мына мен дагы канча жашайын билбейм. Чыгып Москвадан лечение кылып келдим. Машинемди саттым, колумда акчаны бердим. Дагы кандай кылышым керек? Ошол жерде бир 2 мүнөт мени уга албайсыңар. 1 жылдан бери жалдырап жүрөм. Мен вакцинация кылып койгулачы. Мен силерден дароо сураган жокмун, акча сураган жокмун, мен боорум алдырмаштырайын деп. Менин суранганым ошол жөнөкөй жарандарга, акчасы жокторго вакцинация салып бергиле. Акчасы вообще калбай калгандарга кичине жардам кылып койсоңор 20 жыл жашайт экен мага окшоп. Өлүп калып атат 5 жылдын ичинде. Дыга өтүп кеткенден кийин супер инфекция болуп өлүп баардыгыбыз эле Кудайдан экен деп отурабыз. Бирок Кудайдан эмес, министерство көп иш кылып коюп атат. Ошол Кудайга шылташ үчүн. Экинчи акыркы сөзүм, айта турган сөзүм, бул жерде мораторий кагылайындар. Бул жерде мамлекет өкмөт мораторий объявить этип койгон 2 жыл. Именно бороться ете турган надзорный орган эпидемия иштете турган маалда надзор кылып туруп, алып салган баардыгын жеке менчиктер эч ким текшербесин. Ал жерде зубной кирип атат, ал жерде частный гинеколог кирип атат. Бүт жуга турган, контакт болуп турган жерлерде алып салган мамлекет тийбегиле, ал жерге попробуй бир ит киргизип көргүлө, кууп өлтүрүп коет. Мурун хотя бы надзорный орган 5 прокуратурага барып 5 суроону мындай согласовать этип, анан текшерсе, азыр мышыгында кире албай калдык ал жака. Отуралып сонун доклад кылып отурабыз, биздики бардыгы сонун. Мына силер укпай атасыңар деп. Андай болгон жок. Мага ол Москвада айтты, биринчи аялың вакцина кылышың керек. Себеп дегенде аялыңа жугузасың деп. 5 жылдан мага миллион деген акча туруп калды. Миллион сом жашайсың, миллион сом жок болсо 2 жылдын ичинде өлөсүң деди. Бүт нерсемди таштап алып Россияга чыгып кеттим. Балам машинемди сатып, бала чакам. Ошол Россиядан айтып атат, гемоконтактный, сен аялыңа сайдырышың керек деп. Бир деген бир информация жок бул жерде. Мен ойлойм, Министерство здравоохранения бир жакшы нерсе алып келет деп болсо, Facebook'ta бир барак ачты, Instagram'da бир барак ачты. Бул жөнөкөй элдин эмеси. Мынакей менин жөнөкөй эл катары, бир бизнеске катышпаган катары менин өзүмдүн жеке оюм. Реформа кылат десе, биз сразу эле Facebook'тан баштадык дагы Instagram менен бүттүк. Жок дегиле, мейли анда мен унчукпай чыгып кетейин. Андай болгон жок дегиле. 10 000 доза алып келдик деп күлүп отурасыңар. Шерменде де 10 000 доза. Мен өткөндө айткам, 10 000 доза жөн доза ачып эле койгулачы деп. Эмне деген, миллион деген население суранып атабыз. Миллион деген население, 500 000, 100 000 деген Кыргызстан үчүн гепатит аябай чоң цифра. 100 000 дагы башкасынан жуктурса, бир үй бүлөдө 3төн. Мен жуктурган врач дагы эле иштеп атат. Андай врачтардан 3000 штук экен. Медсестра, врач. Кирип врачтан айтсаң айтат, жок, андай эмес, биздин врачтар окуган, перчатка кийет. Анда кантип жугузуп алды анда? Кантип жугузуп алды алар? Обязательно мен ушул жерге келип кыйкырышың керекпи? Анда бөйрөгүн алмаштырганда ошо келип кыйкырсын. Башкалар келип кыйкырсын, чтоб силер бир нерсе кылыш үчүн. Чын-чынына келгенде ошондой болду де. Врачтар дагы эле иштеп атат. Албайсыңбы десе, андай болбойт. Жок дейт, ала албайсың. Айтып коюн до конца довершу. Мы не можем убрать, говорит, этого хирурга, который практикующий хирург. Сегодня он лечит, операцию говорит. Почему? Потому что конвенция по правам человека мы не можем. Укугу тебеленип калып атат. А мага окшогон 100 000дердин укугу тебеленбейт байбы? Кантип тебеленбейт? Тебеленип атпайбы? Мына мен тебеленип, мен башыма баш таш менен бир чапты, лезвие менен алабыз деп, мен гепатит болуп калдым. А мага окшогондор 100 000 да. Силер бир кишинин эмесин сактайм деп укугун 100 000 деген тебелеп атасыңар. СПИД боюнча ошондой. СПИД менен да иштеп атат врачтарыңар, министрларыңар. Жок дегиле, мен вообще унчукпай отурам мен. 1,5 жылдан бери сиздин советниңиз Космос Саревич, жаныңызга ошону суранат элем. Келбесин деп айлана канча нары барып бери келет. Ошол эмеңиз советниңизге айтсаңыз, мен колунан жетелеп барайынчы, Дордойго барайлы, Ош базарга барайлы, калып кетейин кыргызым, айланайын, берешен деп калды.
Акчаңар жок болсо, мен де Чечебаевга деле айткам, иммунизацияда мен счет ачайлы, мен элден кайрылып, 20 жыл өлөм, 5 жыл өлөм, 10 жыл жашайынбы, акча топтоп счетуңарга салып берейин дедим. Рахмат. Космосаревич, азыркы бала чыркыраган чындыкты айтты. Үнү кырылдап, ыйлап туруп айтты. Адам баласы аран көтөрө турган акыйкатты айтты. Өлүм менен өмүрдүн ортосундагы өкүнүштү айтты. 100 000 деген адамдардын өтүнүчүн айтты. Сиз уялбай ушуну угуп турдуңуз да актанып атасыз. Мен макул эмесмин деп. Уят, урматтуу министр. Уят. Ушул сөздү укпашыңыз керек болчу. Уккандан кийин мен кызматын таштап кетишим керек дешиңиз керек болчу. Аракет кылып атасыз деп. Ай, аракетиңизди көргөн жокпуз да. Биз коңгуроодо ушул баланы ооздон угуп атпайбызбы? Сиз аракет кылсаңыз, коррупция менен күрөшүп жүрүп атат. Андан акча түшүп атат. Ошол акчанын гепатит менен күрөшөйүк. 100 000 деген адамдар куурап баратат, кургап баратат, аманактап калбайык деп айтсаңыз болот беле? Биз колдоп берет элек го депутаттар. Сиз көтөргөн жоксуз. Сиз мындай эрктүүлүктү айта алган жоксуз. Тек кана жооп берип коюп отурасыз. Мен макулмун дегенсиз. 2 жылдан бери иштеп атабыз дейсиңер. Кире албай жүрүптүр байкуш бала. Ушул жерде айтып атат. Бүтүндө кыргыз элин айтып атат. Көчмөндөрдүн оюн өткөргөнчө кеткен акчаны ушундайларга бериш керек болчу. Мына сиз ушул маселеди демилгелеп чыгышыңыз керек болчу. Ушундай жерлерде айтышыңыз керек болчу. Бизге каражат керек. Кыргызстандын калкынын мынча пайызы гепатит болуп калды. Каптап кетти, чумакалардан жаман экен деп. Айткан жоксуз да. Кымбат муналарды алып атасыз. Уят. Мен толугу менен колдойм. Евгений Григорьевич, сиз көтөргөн сенем. Мен сизге ыраазычылык билдирип, мен рахматын айтам. Мындан кийин мындай маселелерди эгер сиз алып чыга албасаңыз, сиз акырын кетип калсаңыз, алкыш албасаңыз албай каласыз, бирок каргыш албаңыз. Рахмат.